Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар ба? эфир арқылы сиздер қайрадан кайрадан абдан қуаныштамын. Оштоғы ұчқын айлында дағы бир сатыла турган үй чыгып атат Бұл трасса ош бишкек трассасы оштон чығып учкунга келесіздер. Қармандан өткөндөн кейін учкун айылынын кире жолдың жолдун оң жагында көрүп встреча кафесі бар андан 100 метр өтсөңүздөр оң тарапқа бурулган көчө бар жаңы конуш тэтигинде сол тарапта тұрған эки кабаттуу үй экен ошол үйді көрсөтөбүз ал эми 100 метр барсаңыздар светофор бар андан оң тарапқа учкундагы мал базарга барасыздар анын сол жағында мечит бар анда сіздер ушул үйді аракет кылып алганга ашыгып туруңуздар Көріп тұрсаңыздар керек Борбордық трассадан болгону 100 метрден Бол Бол жолды айта тұрған болсақ, 120 метр метр кері кирет біз. трассадан ұнағалар өтіп жатқандығы дагы дал ушул жерден көрініп тұрат. сол тараптағы үйлерді қарайсыздар, сатыла тұрған үй мұна ушул үйекен туғандар. Түрді. туугандар көрдүңүздөрбү ушул үйдің ээси болып мүмкін андықтан ушул ушул видеону аяғына Үйдің ээси жанымда экөөбүз чогуу келдик экөөлөп көрсөтүп беребиз саламатсызбы саламатчылык иштериңиз жакшыбы жакшы ба? өзүңүз үйдү зыңкыйтыпсыз качан кургансыз эки миң он беш крыша жабылган андан кийинкиси эки миң он тогуз ичи забор болгон муну эмнеге до конца бүтүрүп өзүңүз жашабай қайра сатып атасыз жолдун бойынан үй чыгып бизнес кылганга баягындай магазин салганга а башка жерденби лучше бизнес кылайын деп атат экенсиз да азыр башка жакта жашайсызбы жок ата энемдин үйүндө ата энеңиздин үйүндө жашайсыз жакшы чындыгында үйдү зыңкыйтыпсыз пескоблок менен көчө тараптагы дубалды көтөрүп уруптур кыргыз орнаменти түшүрүлгөн мынандай дарбазаны коюптур бул көчөнү жогорку жагына чейин түшүндүрүп коеюн дагы жүз метр барганда көчө токтойт экен тупик көчө көрдүңүздөрбү анда бул көрсөтүүнү улантабыз крышасы оцинковка тыныке менен жабылыптыр э ооба да жасалыптыр фронтондору дагы жасалыптыр күрөң түстөгү пластик терезелер менен терезелерин анда баштадык жүрүңүз жериңиз канча сотик шеп алты сотик алты сотик бул жерде кошуналардыкы баардыгы алты сотуктан да ооба баардыгы алты сотиктен алты сотуктан үч тарабы тосулуптур төргө сарай навес баардыгы тұр. а бул кошунанын үйү кошуна менен сиздин ортоңуз пока тосула элек экен э ооба жакшы тосуп баштаганга фундаментти мына жерден баштап да койгон турбайсызбы ушул фундаменттин бүткөн жеринен же башталышынан ошондо О навестин бурчуна чейин барабы ооба граница ошол жерден жакшы негизгиси жери кеңир экен туугандар үйдүн астанасына үйдүн короосуна келип калдык сырттан киргенде сол тарапты қарасаңыздар, дуал менен үйдүн ортосунда дағы бир жарым метр аралық бар екен. балким үстін жаап навес кылып койсоңуздар келечекте сиздерге береді. Сейсман сейсманпоезд колонна бүт бары бар екен плита басылған бир менен экинин ортасына? Басылған. плита перекрытия деңиз а? бронь эшикти дагы қойып коюпсуз под заказ жасаткан экенсиз да гүлдөрү менен да даяр

бир менен экинин ортасы плита перекрытия екен, заводской ал эми биринчи этажынын фундаментинин ичи стяжкага даяр толтурулуптур анда баштадык бул жери сырттан киргенде эле эмне болот лестница болот мына бе? ушул жерден лестница болот тетиги ашық тұрған жерден экинчи этажга тепкич чыгат экен э бул эми могу үсті үстү уже экинчи этаждын коридору холлуда туурабы ооба жакшы бул биринчи биринчи этаждын холу коридору десек болот бул жерди мына жерге форточка коюпсуз эмнеге бул жерге бир нерсе уюштурасызбы же хол болобу душ болот душка а ушул жердемес ушул эшиктен бери карай эки метр нары карай эки метр болгондо ошондо төрт метр квадрат душевой болобу душ болот жакшы душтун жанынан бул жак бурчтан терезенин жанынан нары барып солго бурулуп экинчи кабатка тепкич чыгат экен так биринчи бөлмөңүздү көрсөттүк бир менен экинин проектиси екі эки башкабы окшош окшош ошондой эле размердеңиз э бир менен экинин ортосу оба караңыздар туугандар биринчи кабат менен экинчи кабаттын проектиси окшош экен мына комната қандай комната болсо үстүндө дагы ошондой эле көрүп турасыздар наркы төрдөгү чоң комната қандай болсо анын астында деле ошондой а мунун астында кандай болсо ошондой бир менен проектиси окшош экен элестете бериңиздер биринчи бөлмө төргө жүрөлү бұл қандай комнатаңыз бул детский детский деңиз мына көрүп турасыздарбы узун туурасы төрткө үч жарым Мұнда бір терезесі бар екен, навес тарапта турат экен мына плита перекрытия десе ишенбейсиздер көрүп турасыздарбы Бұл детская комната бірінші комната болду душевойдун жанында төрдөгү чоң эшиктен кірсек, бұл менимче залыңыз э зал зал

А Бұл кухня кухня деңіз кухня түшүнүктүү кухняда печка болот көріп тұрасыздар печка печканын морусун койгонсузбу ооба жақсы Бұл ә, ортодогу печканы жаққанда ә, нарқы бөлмө бұл бул Кухнядағы дагы жылы екі кухняда екі терезесі бар Екі терезесі терезесі бар екі жагында экен бирөөсү көше тарапта бирөөсү үйдүн астанасы тарапта экен биз эми сыртка чыгабыз биз менен чогуу болуңуздар туугандар үйдүн алдына өзүнчө навес кылыпсыз бул жагын мунун астында эмне болот план боюнча бунун астына отункана мындай буюмдарды койгонго анан сөөр коюп мындай жайдын күнү эс алганга дагы болот очоккананы дагы үч очокту ушул жака кылса болот окшойт э бул жакка кылса дагы болот а тетиги жакта эмне кошунага ход кылгансызбы арқа жақтан арықтарды тазалағанға а бар ба барбы баягы мынан шыққанға а жакшы бұл жақ өзүнчө навес сөрү тапчан қана жана башка баары ушунун астында болот бул сарайбы сарай малга малга койго малга койго сарай экен сарайдын үстү жабылыптыр экинчи этажы чөп қана сене ал а бул жагын өзүнчө навес кылыпсыз эмне болот бул жагы отункана болот қана деңиз анан ана жер туалетке қазылған казылганбы моул жер Қазылып, бандай кольцовой немелер қойылған Көлса қойылған Көлса қойылған туалет да ошол э туалет сыртқа жатқана Сыртқы. А, мына бул жаққа да эшик қойыпсыз. Бұл жақта да бар ба? Арық бар арыкка чыкканга эшик сыртқа чыкканга сыртка чыкканга жакшы көрдүңүздөрбү баарын пландуу жасаган эгерде ушул үй сіздерге жаққан болсо анда экрандағы телефон номерларға чалып байланышасыздар азыр мен сіздерге бұл үйдің баасын билип канча дейсиз үйдү алтымыш доллар алтымыш доллар ооба түшүп бересизби анан аз аз түшүп беребиз аз маз түшүп бересиз көп эле түшүп бере албайсызбы жок аз маз аз маз документтеричи даяр законный бар жакшы таза суу барбы анан бул жерде таза суу бар жакын элеби жақын таза суу мектеп жакын светчи свет бар экенвет бар кошуналар уже жашап атыптыр э жашап атат жақшы трассаға да жақын екен? жақын вариант ба? вариант жоқ. жоқ деңиз Келіңіз, ақшасын дағы бір жолы кайталап айтып коюузчу а алтымыш миң доллар деп жатабыз кемі бар Кемі бар жақсы екен ишиңизге ийгилик мен жыйынтыктай берейин мектеп балауақша бакча мечит трасса жакын бойында боюнда эгерде жақса бұл үйді алып бүтүрүп жашасаңыздар болот Үйдің тықандығын эки кабаттыгын мощный курулгандыгын өзүңүздөр бир көз менен екі көз менен эле көрүп турасыздар байкап турасыздар жакса эртерээк сүйлөшүп алганга аракет кыла бересиздер үйдүн алдында бак даракка кошумча курулушка жер кеңири анда біз бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз эртерээк чалып эртерээк сүйлөшүп эртерээк алғанға аракет кыла бериңиздер көрсөтүү бизден сатып алуу сиздерден көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.